Кыргызстан коңшу мамлекеттер менен салыштырмалуу сыймыктан алган баалуулугу бул сөз эркиндиги. Негизи кыргыз эли башынан эркиндикти, өзгөчө сөз эркиндигин баалаган эл. Демократиялуу өлкөгө айлангандан тарта биринчи кезек бул сөз эркиндиги жана адам укуктары теңелгис байлыкка тете болуп келет. Азыркы учурда дал ушул сөз эркиндигине каршы парламентте маалыматты манипуляциялоо жөнүндө мыйзам долбоору 3 окууда тең колдоого алынды. Саясатчы Равшан Жээнбеков 2016 жылы сөз эркиндигин коргоо максатында атайын комитеттин мүчөсү болгон. Буга чейинде сөз эркиндигине чабуул болсо, анда Кыргызстан демократиялуу өлкө болуп эсептелбейт деп айтып келген. Ар бир өлкө үчүн маанилүү бир 3-4 фундаменталдуу баалуулуктар бар. Биринчиси сөзсүз түрдө сөз эркиндиги. Журналисттер массалык маалымат каражаттары өлкөдөгү жаман көрүнүштөрдү бийликти сындап, аларды жакшы болгонго, таза болгонго, эффективдүү иштегенге түртөт. Экинчи маанилүү баалуулук бул тыш чогулуш эркиндиги. Эгерде мамлекетте жарандар, саясатчылар кээде тыш чогулуп бийликке алардын туура эмес кылып аткан нерселерин же болбосо кандайдыр бир маанилүү саясий, социалдык, экономикалык маселелерди көтөрүп митингке чыга ала турган болсо, бул аябагандай жакшы көрүнүш болуп эсептелет. Белгилей кетсек, 1994 жылдан бери 3 май бүткүл дүйнөлүк сөз эркиндигинин күнү катары белгиленип келет. Ал эми жыл сайын дүйнө жүзүндө сөз эркиндигин коргоого алган уюмдар ар кандай иш чараларды тынымсыз өткөрүп келишет. Кыргызстан көз карандысыз өлкөгө айлангандан тарта ачык сөз эркиндиги өкүм сүрүп келет. Бирок канчалаган саясатчылар, белгилүү журналисттер сөз эркиндигинен жапа чегип бийликтин куугунтугуна алынып келген. Мындан 3 жыл мурда азыркы бийликтин куугунтугуна алынган демократ Равшан Жээнбеков интервью берип жатып, Кыргызстан демократиялуу өлкөдөн тайды. Баары бир уч бийликке көз каранды деп айтканы бар. Кыргыз бийлиги бүгүнкү күндө демократиялык багыттан тайды. Кыргыз бийлиги бүгүнкү күндө авторитардык, массалык маалымат каражаттарын тебелеген, башка көз караштагы адамдарды тебелеген, саясатчыларды, граждандык коомдун өкүлдөрүн тебелеген бийлик айланып баратат. Силер кыргыз бийлигине басым жасашыңар керек. Ал бул жолдон кайтышы керек. Мына ушул көз карашты жеткириңдер деп айтылды. Андан башка биз Европага барганда маанилүү 3 уюм менен жолуктук. Биринчиси бул Европанын демократияны колдоо фонду. Европанын демократия колдоо фонду өткөн жылдан баштап биринчи жолу Кыргызстан Европа болбосо дагы Европа мамлекеттеринде эле Кыргызстандагы массалык маалымат каражаттарын Кыргызстандагы граждандык коомду колдой турган уюм болду. Ал эми бир катар көз карандысыз эксперттер сөз эркиндиги Кыргызстанда анча бааланбай келгенин айтышууда. Кайсыл бийликтин кылычы курч болсо, сөз эркиндигине басым күчөөрүн белгилешет. Кыргызстан дал ушул сөз эркиндиги менен ар дайым тайманбай, бийлиги болобу, каралары болобу түз сын пикирин айтып келген. Саясат талдоочу Айданбек Акматов Кыргызстанда сөз эркиндигине басым болбошу керек, анткени жалгыз курал бул сөз эркиндиги дейт. Басма сөз эркиндиги Кыргызстан эгемендүүлүк алгандан берки эң бир башкы жетишкендиктеринин бири. Сөз эркиндиги көбүнчө ушу коррупцияга каршы күрөштө, коомду демократиялаштырууда, башка бир прогрессивдүү жараяндарды жүргүзүүдө эң башкы курал болуп келе жатат. Сөз эркиндигине кысым ар бир учурда болуп келди, бирок тилекке жараша алар максатына жеткен жок. Кече жакында бир топ депутаттардын айрым депутаттардын ушул сөз эркиндигине карата, интернет эркиндигине карата жасаган чабуулдары коомчулук тарабынан тескери кабыл алынды, тескери баасын алды. Мен да ошону туура эмес деп баалаймын. Сөз эркиндиги биздин демократиялык коомдогу эң бир жетишкендиктерибиздин бири. Биз аны сакташыбыз керек, баркташыбыз керек. Анткени демократиялык коом сөз эркиндигисиз болбойт, аны элестетүү кыйын. КСДПнын саясий кеңешинин мүчөсү журналист Мирбек Айткеев азыркы учурда өлкөдөн сыртта жүрөт. Бирок Кыргызстанда сөз эркиндиги ар дайым кайсыл бийлик келбесин кысымга алынарына токтолуп, телефон аркылуу өз пикири менен бөлүштү. Канча демократиялуу өлкөдө жашайбыз деп көкүрөк каксак да, бийлик астында ар дайым сөз эркиндиги кысымга алынат дейт. Негизинен эле Кыргызстанда кайсыл бийлик болбосун, бул 30 жылдан бери алгач сөз эркиндигин баягы баалагандай, сөз эркиндигине бир жакшы бир көз караштагыдай сезилет. Бирок 1-2-3 жыл бийликте отургандан кийин бийлиги бир аз күчтөнтүп, бийлигине бир аз бекемделип алгандан кийин көпчүлүк бийликтер буга чейинки ар бир бийликтин тушунда ошол сөз эркиндигине болгон басым, сөз эркиндигин кандайдыр бир чектөөгө болгон аракеттер жана ошондой эле аларды кескин сындап жүргөн массалык маалымат каражаттарын жабуу, соттоо, айтор рейдердик тартып алуу деген сыяктуу аракеттер болуп келген.
мына бүгүнкү бийликтин тушунда да болуп атат. МТС телеканалынын башкы директору Миржан Балыбаев Кыргызстанда сөз эркиндиги жалгыз басма сөз өкүлдөрүнө эмес, жалпы жарандарга да тиешелүү дейт. Ар бир адамдын өзүнүн жеке пикири болуу керек. Аны эч ким чектей албайт. Бирок тилекке каршы азыр сөз эркиндигине болгон чабуул башталды дейт. Эгер сөз эркиндигине чектөө болсо, анда өлкө эч качан жакшы жакка ооп кетпөрүн белгиледи. Эгерде жалган жала камтыган маалымат болсо, ошону жөнгө салуунун жолдору көп, ансыз эле мыйзамдуу сотко берсе болот, же болбосо бир бурмаланган маалымат болсо, баягы жалпыга маалымдоо каражаттарына болгон дооматтарды кароо комиссия бар да. Ошондой комиссия бар. Көп механизмдер, көп атайын уюмдар бар, мыйзамдуу жолдор бар. Эгерде жалган жала бирөөнү бир кылмышка күнөөлөп жаткан жалган маалыматты жарыялагандар болсо да, а бул жерде болсо мындай болуп жатат да эми, жөн эле мага жакпай калды сын. Болду. Соттун чечими жок эле бар эле, аны ага бөгөт коюп, ошол маалыматты интернет ресурсу бөгөт коюлуп, блоктолуп калат деген бул чынында эле абдан эле одоно баягы бөрк ал десе баш алган чара болуп жатат да. Элгезит КЖ сайтынын башкы редактору Семетей Аманбеков маалыматты манипуляциялоо жөнүндө мыйзам долбоору бул сөз эркиндигине түздөн түз таасирин тийгизет дейт. Эгерде мыйзам күчүнө кирсе, анда көз карандысыз журналисттен тарта жөнөкөй жаранга чейин бул мыйзам долбоору сөзсүз кесепетин тийгизет деп белгилейт. Менин оюмча бул мыйзам долбоору фейк аккаунттарга, жалган маалыматтарга каршы эмес, тескерисинче чындыкты жазган блогерлерге, көз карандысыз журналисттерге эркин массалык маалымат каражаттарына түзмө-түз тоскоолдук жаратат деп ойлойм. Анткени ошол мыйзам долбоорду карасак, эми атайын түзүлгөн мамлекеттик орган, ички иштердик министрлиги болобу же маданият министрлиги болобу, ал билине элек. Ошол орган эми өзү тастыктайт экен, кайсы маалымат жалган, кайсы маалымат фейк, кайсы маалымат чын экен. Эгерде маалымат жалган болуп калса, ошого карап ошол орган сайтты же массалык маалымат каражатын блокировка кылып, тосмолдоо кылып жаап койгонго укугу бар. Соттун чечими жок, өзү эле жаап койгонго укугу бар. Ошондуктан мен ойлойм, бул мыйзам конституцияга туура келбеген, конституцияга каршы чыккан мыйзам долбоор деп ойлойм. 25 июнда парламентте маалыматты манипуляциялоо жөнүндө мыйзам долбоору депутаттардын колдоосуна ээ болду. Бирок бул мыйзам долбооруна бир катар медиа өкүлдөрү, эксперттер, саясатчылар терс пикирин билдирүүдө. Жада калса, абактагы саясатчы Равшан Жээнбеков бул мыйзам долбооруна президент Сооронбай Жээнбеков мыйзам долбоорун колдоого албашы керек деп пикирин билдирип келүүдө. Равшан Жээнбеков Кыргызстандагы демократия, сөз эркиндиги, адам укуктары боюнча өз ойлорун эч бир бийлик өкүлдөрүнөн тайманбай сындап келүүдө. Буга чейин сөз эркиндигин колдоого алып, бир катар чет элдик уюмдар менен сөз эркиндигин колдоо боюнча жыйындарды өткөрүп келгени маалым. Эми мынтип жалгыз демократ бийликтин куугунтугунун жеми болуп абакта отурат. Жаңылай Баймуратова, Бактияр Асанбеков, Next TV күндүн темасы үчүн.